Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, Жалал Абад шаарынын тургундары жана мыймандары. Мен ушул Жалал Абаддагы ушул транспорттук мекемени, ушул транспорт пассажир коомдук транспорттун мекемесиге кайрылгым келет. Эмне үчүн посадка, высадка перекресткада болот? Перекресткада. Эмне үчүн о 100 метр нар жакта остановка бар, эмнеге ошол жака токтобойт? Эмне үчүн бул жерде остановка запрещена деген жерде? Остановка запрещена. Посадка, высадка да эмес, остановка запрещена деген жерде эмнеге таксисттер бул жерде такси уюштурулган? Же знакты алып койгула, же мыйзамды до конца караткыла, урматтуу бийликтегилер. Себеби бул жерде канча аварийный ситуация болуп атат, маршруткалар келип эле токтоп, прям перекресткада өзүңөр көрүп аткандай. Бул жерде маршрутка остановкага барбайт. Бул жерде таксисттер келип токтоп калса, мисалы үчүн башка, бул жерде жаңжал уюштурат. Уже башкалар дагы мага жөнөтүп атат видеолорду. Ошого чара көрүп койсоңор. Былтыр дагы бир чыгарган элем, ошондо шопурлар дагы чыккан эле мына азыр. Өзүңөр көрүп атасыңар. Могу өтүп кетти. Высадкага жанагысы жок окшойт да. Азыр паузага коюп турайын. Мына өзүңөр байкагандай, могул жаш балдар, өспүрүмдөр, азыр иш бүткөндөн кийин пассажирлар бардыгы ушул жерде турат. Маршрутканы күтүп да. Биринчиден булар азыр азайып калды. Мектеп сабак бүткөндөн келсеңер, могул жерде толуу болуп калат да. Биринчиден жол пешеходдорго булар мешать этет. Мисалы үчүн мына переход тосуп турат, булар. Азыр ошолор ошол маршрутканы күтүп атат. Маршрутка келсе чыгабыз деп. Тиги маршрутка жолдо ортосунда высадка кылып атат, көрүп атасыңар. Могу тузак кайсы тоже жолго эле токтоп, тиги вообще жолдо ортосунан высадка кылып кетип калды. Мына прям перекресткадан. Не биздин шаарда остановкалар ат эле бар да, биз шаардачы остановка жанагы аты бар, өзү иштебейт. Мына бул балдар дагы бир дачага кете турганбы, маршрутканы күтүп турат да. 10 менен, мисалы, 15-тин ортосунда турат да.